Салам, достор! Жаңы проект старт алды, Wincomal деп аталат. Буга регистрация болуп, ичинде иштесек болот экен. Мисалы, регистрация болуш үчүн биз бул жерге email жазабыз, бул жерге пароль түзөбүз, ар дайым выход үчүн, кириш үчүн. Бул жерге болсо акча чыгаруу үчүн пароль түзөбүз. Андан кийин бул жерге Телеграм атыбызды жазабыз. Андан кийин бул «Sign up» деген баскычын басабыз. Регистрация успешно болду. Азыр ичине кирип жатат. Мынакей, бул жерде эмне кылып иштейбиз? Өзүнүн жанагы техподдержканын немеси бар экен, контагы. 10 доллар бонус берилет экен. И еще өзүбүз 10 доллар депозит жасап, күнүнө 2,8 доллар VIP 1 тарифин алып иштетсек болот экен. Андан кийин VIP 2 тарифи 11,3 доллар бизге берилет. Бул жерде VIP 0 тарифи акысыз түрдө берилет, бирок VIP 0 тарифинде эч кандай деле акча таба албайбыз да. Бул жерде вообще то VIP 0до төлөп бербейт экен. Ошого VIP 1 тарифин алыш керек. Тарифтердин баасын бул жерден дагы көрсөк болот. Мына, VIP 1 тарифи, VIP 2 тарифи жана башка тарифтердин баасы бул жерде турат. Эми VIP 1 тарифин алыш керек болсо, могул жерде «Депозит» дегенди басабыз. VIP 1ге 10 доллар депозит жасаш керек. Могул адрести скопировать этип, акча салабыз. Акча салгандан кийин бул жерде VIP 1 тарифи ачылбаса, анда экранды бир обновление жасайбыз. Ушул жерден биздин тариф ачылыш керек. Так, мынакей, биздин тариф ачылды, балансыбыз 20 доллар болуп калды. Эми могу заданияны аткарабыз. Бул заданияны аткардык. Эми бул главный экранга чыгып, бул баскычты басып, акчабызды чыгарабыз. Акчаны 2,8 доллар деп жазабыз. Бул жерге Трон адрес алып келебиз. Трон адрес алып келгенден кийин пароль түзүп, бул баскычты басабыз. Мынакей, биздин баланс ноль болуп калды. Бул жерде болсо «Мой» деген өзүбүздүн профилибизге кирип, «Финанс рекорд» деп турат, ушуга кирип көрсөк болот азыркы чыгарган акчабызды. Ал эми бул «Тм» деген жерден өзүбүздүн реферальный программа, реферальный ссылкабызды алып, досторубузга таратып, кошумча акча иштесек болот. Азыр болсо биздин акча келип түштү бекен, түшпөдү бекен, кошелегибизга көрөбүз. Экраныбызга дагы, главный экранга чыгара алайлы, 2,8 деп. Мынакей, достор, акчасы без комиссия келип түштү. Баарыңыздарга ийгилик!